Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр, көрөрмандар. Мына ушинтип Ноокендин Нокен айылынан Каныбек акабызден атактуу уруктун баласы, туугандар. Өзүм билишимче айта берейинби, Каныбек ака? Айта бер, өзүң билишиңде, сен жакшы билесиң бизден да. О, бул Санчо урук, туугандар. Тайсон деген аттын баласы. Шерзат акенин капкара аты бар, өтө күчтүү ат. Санчого барат Ноокендеги. Бул ушу Коминтериндеги Совет акабыздин колунда жүргөндө үйүргө коюлуп, эки эркек түшкөн экен, туугандар. Ошо эки эркектин бирөөсү ушул. Буну былтыр кышында барып тарткам мен. Тартканда 400 миң деп чыгарган эле. Болсо ошол ат. Каныбек ака, ошол ат, а? Ошол. Эми токтоңуз жерге, бул кандай болду? Кантип келип калды, ака, сизге? А, насип кылган экен, кечкурун алып келдик да. Насип кылган экен. Көп эле адамдар жакшы эле пулга сураган экен. Аларга насип кылбаптыр, бизге насип кылган экен, кечкурун алып келдик. Буюрса, бул жанагындай көп улактарга барбады, бирок муну өзүбүздүн тегерек-чендеги улактардан калбай эле барды окшойт, а? Бар, бар. Келеси жакшы деди го. Ооба, бул Жамча көрүп, кичине көз салып койчу элек, келеси жакшы деп айтты. Каныбек ака. Эми өзүңүз дагы кошумчалап кеттиң эми муну. Эми ушу биз кошумчаласак, ушул Караттын баласы. Шерзат аканын Тайсон деген. Билем. Буну Айбек палбан көп чабыптыр. Ооба, ошол аттын Нүкү баласы. палбандын чаап жүргөнүн көргөм. Буюрса, ушу Жантөрө 90 YouTube каналда тартылган ал аттын видеолору да бар. Мүмкүн болсо, кошо кетем. Жазга ушу эки асы болот экен азыр жазга. Жазга эки асы. Келелери жакшы, өтө курч экен. Эми ат семиз экен, бирок көптөн бери минбей калды дедилер. Эми азыр эми чабыштын деле кереги жок, өтө курч экен, бирок. Эми ким алса деле салак пайдаланат. Айгыры, үйүрү өтө жакшы. Көп беде жүргөн балалы. Чысында айгырда жүргөн ушул жайлоодо. Бою канча экен, Каныбек ака? Эми бой 1,60 чыгып калса керек. Ошондо Бой деле 1,60 деп сатты да мага. Ошо Мен мен барып тартканда дагы 1,60 деп чыккан болчу. Узун. Көрдүм мен. Минус болоттур, ушундай болушу хам мүмкүн эми. 1,60 деп алдым да. Ооба. Анда эмесе, мынакей, туугандар, аттын мүчөсүн бир сыйра көрсөтөйүн. Буту колун. Буту колу таза экен, Каныбек ака? Буту колу таптаза деди. Ишик пишиктерин тартып кой, ишик пишиги жок. Ишиги жок экен. Таза. Буту таза экен, буту колу. Ошондо, Каныбек ака, бул Совет аканын жылкыларын караган бала экен, а? Бул ээси. Жок. Акасы карайт. Акасы. Ошентип Совет акада жүргөн малда алат Тайсон. Булар үйгө коюп калган экен да, ошондон эки эркек түшкөн экен эле. Ошо эки эркектин бири ушул экен. Мына, туугандар, жашы айтылды, бою айтылды, улагы бар, үйүрү бар. Буюрса, мына экрандагы номерлерге чаласыздар. Санчо урукка барат, туугандар. Атасы өтө күчтүү, бул Ноокендиктердин баары эле тааныйт. Калсам, ушундай жакшы тектүү кыргыз жылкы чыкты. Каныбек ака, номерди айтып коюңчу. 71 менен. 34 34 82. Мынакей. Чаласыздар, дагы да кандай сурооңуздар болсо бере бересиздер. Буну 400 миң деп чыгарсак керек эле. Ооба. Сиз канча деп чыгарасыз, ака? Жөндү кылып чыгарасызбы? Жөндү эле кылып чыгарам, мага жөндү эле. 280. 280, машалла, эми мына өтө жакшы баа мынау. Каныбек ака ушундай жакшы аттарды көздөп, арзаныраак болуп калса, шап алат дагы, кичине пайдасына сатат. Пайда бересиздер, туугандар. Арагын сүйлөшөсүздөр. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Досторунун тайын аласың келиши. Айбек палбан келатат, Айбек палбан, качкыла, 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 болду. Болду, болду, болду. Айбек палбан. Азаматсың, Айбек палбан, аман болсун. Баракелде. Достордун тайына. Шамши докторго бажы. Шамшажы. Я, Шамраке. Шамшажыга. Ажака, таштабай кайтып алып келиң, ажака. Таштабай алып келиңчи. Эй, Аралдан Дамат ака, келиңчи. Азаматсыз палбандар, урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр, бүгүнкү мааракенин жетинчи салымын биздин Шайдан айыл өкмөтүнүн азыркы учурдун, азыркы муундун легенда палбаны Айбек. Ака, 100 доллар кымык болсун. Аттын аты Астындагы кайсындай? Шерзат акабыздын аты экен, мынакей. По кличке. Каналы 100 доллар мына. Айбек аканын 100 доллары. Ажака, берекелди эке. Өп, ажака, берекел. Айбек ака, келиң. Калысбек болсун, ака. 100 долларга алып келдим мына Айбек. Палбандан бирисиз. Кайсын деген ат менен. Ассаламу алейкум, палбандар. Иш келиптиген. Мен ушу жаны сеним кылган тойлору жакшы болсун. Ушуга дагы ушундай палбан жигиттерден, Кулук болсун, ака. палбан уулардан ушу чорун сайган досторуна дагы узун өмүр, ден соолук. Ушу тойлор тойго улана берсин. Ону ала бергиле. Аллаху акбар. Эми ачылды. Рахмат, Алла Таалам сизге дагы палбандын билегин, баатырдын жүрөгүн берсин.